Мекендештерим, мен азыркы чыкканым мамлекетибизде жаңы бийлик пайда болгондон кийин өкүрүп бакырган жарандык активисттер көбөйдү. Мурунку саясатчыларга кошомат кошуп, ошолордун ырын ырдашып, көрүнгөн жерде кыйкырып жүрүшөт, эки үчкө бөлүнүп алып. Бул туура эмес. Алар жарандык активист деп аларды айтууга болбойт. Алар арзыматтар. Жарандык активисттер бул кандай бийлик келбесин, чектен чыгып кеткенде элдин үнүн жеткизген адамдарды коркпой үркпөй, чындыкты, ошол кандай гана бийлик болбосун, бетин айткан адамды билиминин жетишинче жарандык активист дейт. Менимче, жарандык активисттер Кыргызстанда көп. Алардын бир төрт бешөөнүн айтып кетейин. Илгиз Турдукулов деген бала бар, азыр Россияда турат адам. Адилет Айтикеев деген, ал Америкада турат. Гүлжигит Исаков, Акжолтой Тукунов, Аскат Осмонов жана экс депутат Бактыбек Калмаматов деген, мына ушуга окшогондорду жарандык активисттер дейт. А азыр кыйкырып жүргөн, эки үчкө бөлүнүп алгандарды, буларды мен жарандык активист деп эсептебейм. Кээ бирөө элдик көзөмөл деп түзүп алыптыр. Ага ким берди андайды? Анда ар кайсы коом, уюм түзүп алып эле элдик көзөмөл кылып жүрө бербейбизби баарыбыз? Андай укук берилген жок. Мына ошондойлор элди тажатып жиберишти. Биз ошон үчүн чыкпай калдык. Себеп ошол өкүрүп бакыргандар жаңы президент келсе, жаңы парламент келсе, жайында таппай калабыз, кумга сиңгендей жоголот. Алар бийликтин ырын ошондой кыйкырган фанаттарга же жарандык активисттерге кызмат берип же акча берип кой, заматта ырын ырдап калат. Алар кошоматчылар, илгерки Керимбай болуштун арзыматтары да. Азыркыча айтканда, мен азыркы Жогорку Кеңешке, өздөрүн мыйзамдуу органбыз деп санаган Жогорку Кеңешке жана азыркы президенттин милдетин аткаруучу Талант Мамытовго жана премьер министрдин милдетин аткаруучу Новиковго кайрылат элем. Силер жөн эле мурунку бийликтин проектилерин, баягы областтарда кылган иштерин, түзүп кеткендерин биз кылып атабыз деп кыдырбай, аныңар жакшы деп койгула, азыр реформа кылгыла. Мен Жогорку Кеңешке айтарым, азыркы мына төрагадагы Жогорку Кеңеш, азыр президенттин милдетин аткарат деги Талант Мамытов, силер реформа кылам десеңер, кээ бир мамлекеттик мекемелерде элдин эсебинен олчойгон акча, айлык менен иштеп атат айына. Мен эми сөзүм куру эмес болуш үчүн ачык айтайын: Кыргыз Алтындын жетекчисинин эле орун басарынын алган айлыгы айына 20 000 доллардын тегереги айына. Буну сомго айлантсаң, 1 700 000 сом. Ошол Кыргыз Алтынды 6 жылдай башкарган жетекчиси айтчы, мен айлыгым 5 эле миң доллар деп калп айтат. Орун басарынын алган айлыгы 20 000 доллар болуп аткандан кийин кантип аныкы 5000 доллар болсун? Мейли, 5 эле миң доллар деп коеюнчу. Эми ошол 5000 доллар, азыркы 85 доллардын курсу 85тен болот, эсептесең, 500 000 сом айына. Анын квартальный премиясы бар 3 ай сайын, ошентип 1 миллионго чыгып атат. 5 эле миң доллардан эсептейикчи. И машинасына күнүгө 200 литрден 500 литрине чейин элдин эсебинен май куюлат. Кайсы кылган эмгеги үчүн? Кабинеттер бекер, тепкен машиналары 100 000 доллардын тегерегиндеги. Ошол Кыргыз Алтынды азыр жер жерлерге лицензия берип койсо, Солтон Сарыга окшогон жерлерге, сүйүнүп жүрөт. Аны ит бекер сатышкан убагында. Мына ошолорду жоопко тартыш керек. Азыр 31 жаштагы бала жетекчи болуп барды дейт Кыргыз Алтынга, бир чоңдун баласы. Аны да жакында айтабыз. Маселен, ошол Кыргыз Алтын жер жерлерде филиалдары бар. Мына ошол жердеги билет, кадр кызматында иштегендер жөн эле катардагы жумушчу болуп кириш үчүн 1000 доллар пара берип киришчү мурун. Мына ошолорду карагыла, жоопко тарткыла. Тиешелүү кызматта отургандар, ГКНБ, Финпол, прокуратура жана АКС, башкасынын баары. Эми мындан сырткары Мегаком жөнүндө айтайын. Эми Мегаком жетекчисинин алган айлыгын айтсам, элдин төбө чачы тик турат. Мен эми ошонун чарбалык жетекчиси, бөлүмүнүн башчысын эле алайынчы, хозяйственный жагын айтайын. Айына алган айлыгы ошо чарбалык жагынын бөлүм башчысынын эле 6,5 миң доллар. Бул 600 000 сом айына, сомго которсоң. Анын премиясын, кварталын айтпай эле коеюн. Мынакей, туугандар, а жетекчилерин эсептесеңер, таң каласыңар. Кумтөрдүн президентинин, Кумтөр компаниясынын алган айлыгы айына 300 000 доллар. Муну сомго которсоң, 25 500 000 сом алган айына айлыгы. Булар кайсы кылган эмгеги үчүн ушунча акча алат? Ошону азыркы Жогорку Кеңеш, президенттин милдетин аткаруучу, премьер министрдин милдетин аткаруучу Новиков, Талант Мамытов жана азыркы Жогорку Кеңеш бир чектөө киргизбейсиңерби? Реформа деген мына ушундай мамлекеттик мекемелерде иштеп, олчойгон акча алган, айына 1 миллион сом тегерек алат деген бул эмне деген ушундук? 50 000 сом алса деле ачка өлбөйт эле да. Иштесе иштесин, иштебесе койсун, пожалуйста, аны эч ким кыйнабайт. Баары бекер го. Иштейм деген киши 50 000 сом менен да ачка калбайт. Ошондой акчаны, 1 миллион сомду, бул карапайым элдин түшүнө да кирбейт. 1 миллион сомдон ашык акча айына алган. Мигранттар жүрөт, 30 000, 40 000 рубль табабыз деп, Россияда тишинин кирин соруп, кокс ичип коюп, кышында суукка какталып, жайында суукка тоңуп, жайында ысыкка какталып коюп жүрөт. Турцияда жүрөт, алар дагы 30 000, 40 000, 50 000ге чейин лира табабыз деп, акча табабыз деп, үй бүлөсүн багып, мамлекетти багып, Кыргызстандагы ошо үй бүлөсүн, Кыргызстанды да багып, ошол жакта түшүнө бербеген. Мына акчалар биякта ойноп атат, а алар болсо бир арзыбаган акча үчүн жыргагандан кеткен эмес, иштеп жүрөт. Мен азыркы жарандык активист деп өкүрүп бакыргандарга айтарым: мына ушундай нерселерди айткыла. Силер биз айтып атып жаман көрүнүп бүттүк. Чындыкты айтсаң, жакпайт экенсиң. Эми Кумтөрдө катардаш деген эле кызматкерлер 70 000, 80 000 тегерегинде алат айына 1000 доллар. А ортоңку жетекчилерин айтпай эле кой, жана президенттен кийинки айына 20 000, 30 000, 40 000, 50 000, 100 000 долларга чейин айлык алат, элдин эсебинен алат. Анысы деле Кумтөр 70%ын канадецтер алат. Торонтодо отуруп алып, биздин кен байлыктын баарын соруп бүттү. Мен азыркы Жогорку Кеңеш, эми силер жаманаттуу болуп, түрдүү сөздөр менен айтылып жүрөсүңөр. Эми ушуну актайбыз десеңер, жок дегенде тарыхта бир жакшыраак калабыз десеңер, ушундайларды кыскарткыла. Мамлекеттик мекемеде иштеп, 1 миллион сом тегерегинде алган Кыргыз Алтын, Мегаком, аэропорт, Кумтөр жана азыр жер үйдө ачылган атат. Мынага дагы 1000 доллардан кем эмес катардагы жумушчулар кирген атат. Эми жетекчилердин кызматын эсептебей эле койгула, айлыгын, то есть алар асмандын башы. Ушуну кыскарткыла. Ким барам десе, 50 000 сомдон ашпасын. Конкурс деген бул шылтоо. Азыр айтып атпайбы, конкурс менен келет деп. Конкурс менен таза адамдар бара албайт. Себеп, 20 жыл иштесең дагы, жетекчилик кызматта 5 жылдан ашык, 5 жылдай турбасаң, сен конкурс менен өтпөйсүң. Өкмөттө иштеп, бирок 10 жыл, 20 жыл иштесең, катардагы жумушчу болуп турсаң дагы, жетекчилик кызматта отурбасаң, сен жетекчиликке конкурска катыша албайсың. Анда алып алсын ошонусун. Мына ушундай баягы эле тааныш билиштер менен келет. Муну айтсаң, жаман көрүшөт. Урматтуу мекендештер, мына азыр атасынан калган бийлигиндей көрүп, аэропорттун жетекчиси Үсөн Сыдыковдун баласы Бакыт Сыдыков дагы эле отурат. Кайсы кылган жакшылык үчүн, кайсы кылган эмгеги үчүн ошол жакта мурун иштеп кеткен, коррупциялык иштери бар, мына азыр деле отурат. Мен Талант Турдубаевичке, Мамытовго айтарым, Новиковго айтарым: колуңардан келсе, чечкиндүү болуп ушуларды алгыла. Азыркы Жогорку Кеңешке да кайрылам. Эми азыр кадрдык кызматын айтсам, күлкүңөр келет. Мына ушундайларды Нарын областына, менин кичи мекениме, эптеген бир байкуш губернаторду алып барып койгон, область өкмөттүн ыйгарым өкүлүн. Эми анын биринчи орун басарын, мурун бир кудайдан жөө качкан Семетей деген эме болчу, Мырзабекович деген, анын ордуна Жумгал районунун акимин коюп койдуңар. Азыр калппы, чынбы билбейм, Алмамбет Шыкмаматов сүйлөшүп алып барды дейт жердешин. Жумгал районунун ошо кара кеч ошол, ошонун жолун оңдой албаган бир байкуш кантип Нарын областына эми жолун оңдоп жыргатат? Кыскасы, губернатор дагы, орун басар да кудайдан жөө качкан адамдар. Мындай нерсе көп, айта берсем. Болгон нерсени айтып салайын дейсиң, фанаттар, жанагы кыйкырып өкүрүп бакырган сабатсыз жарандык активисттер жаманатты кылып бүтүрдү. Фейктер, сулуу кыздын сүрөтүн коюп алган же жаныбарлардын сүрөтүн коюп алган же саясатчылардын сүрөтүн коюп алган. Мына ошолор чарчатты, эки үчкө бөлүнүп алды. Аларды жаңы президент келип, жаңы парламент келгенден кийин таппайсыңар. Мына жазында, кышында, январда жаңы президент келет, ал февралда бир айдан кийин бекийт, андан кийин жаңы парламент келет. Мына ошондон кийин жайында азыр өкүрүп бакыргандар жок болот. Себеби алардын билими жетпейт айтканга, духу жетпейт, эрки жетпейт, алардын акылы да жетпейт ушундай көйгөйлөрдү айтканга. Урматтуу мекендештер, ошол жерге мына Жумгал районунун акими Сапаров Адыл деген барыптыр. Эми өзүңөр ойлоп көргүлө. Кыскасы, трактористти алып барып космонавттын ордуна коюп атышат азыркылар. Бул туура эмес. Мурунку Мекеним Кыргызстан, СДПКда, Кыргызстан партиясында, Биримдикте жүргөндөр азыр деле жер жерлерде аким, губернатор болуп отурат. Токтотуш керек да муну. Азыр координатор болуп, кээ бир ошол бийликке барча адамдарга координатор болуп аткандар азыртадан серый кардинал болуп, баягы Илмиянов Атамбаевдин убагында, Сооронбай Шариповичтин убагында Алмамбет Салиевдей болуп, серый кардинал болуп, сени азыр координатор болуп аткандар, сени кийин аким, губернатор же жетекчилик кызматка коебуз деп, канын соруп, акчасын алып, кычыраган машиналар тээп жүрөт. Мен муну так билем кимдер экенин. Булар да кийин жооп берет, ошо Илмияновдой болуп жана башкалардай болуп, эртеби кечпи жооп берет. Көп нерсени айткыбыз келет, картаны ачып салгыбыз келет, бирок кээ бир адамдар бизди түшүнбөй атат. Биз, Кудай буюрса, жаңы бийлик келгенден кийин, жаңы парламент келгенден кийин ачык баарын айтып турабыз. Азыр бийлик жок, азыр башаламан, каалаганы каалаганын кылып атат. Революция болгондон кийин бул акча жасамай эле болуп жатат. Тааныш билиштерин алып барып, өкмөттө бир күн иштебеген адамдар барып жетекчилик кызматка бара алат. Мейли, барсын, кичине билим болуш керек да. Мына ушундай, урматтуу мекендештер, ачык айтып туруңуздар, бар болуңуздар, аман болуңуздар. Кыргыз элиме тынччылык каалайм, токчулук каалайм, аманчылыкта жолугалы.